Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр, кыз бурак тобу деп айтканда эле көз алдыңа татынакай болгон кыргыздын жүзүн көрсөткөн кыргызыбыздын эстрадасынын чолпон жылдызына айланган дал ушул кыз бурак тобу эсиңиздерге келет эмеспи? Анын башындагы Гүлшайыр Садыбакасова дайым биздин көз алдыбызга тартылат. Эмесе жаңы жылды утурлай биз ушул кыз бурак тобунун мурда ырдап кеткен кыздарды, татынакай болгон кыз бурак тобунун кыздарын студиябызга чогултук. Бул ачыгын айтканда шоусу. Атым Назира Кадыева. Саламатсыздарбы. Та-та-та-та-та. Кыз бурак. Та-та-та-та-та. Кыз бурак. Та-та-та-та-та. Кыз бурак. Та-та-та-та-та. Кыз бурак. Дал ушундай. Өзгөчө кол чабууларды чогулткан, өзгөчө күйөрмандарды топтогон кыз бурак командасы бүгүн биздин студиябыздын коногу. Алгач эле Гүлшайыр эжекебиз менен амандашып алалы. Саламатсыз Гүлшайыр эже, сизди көрүп абдан кубанып кезибиз. Рахмат. Мына ушунчалык көптөгөн татынакай кыздарды тарбиялап өстүрүп, уядан учуруп, өзгөчө мындай бактылуу апасыз деп айтсам жаңылышпайм. Эмесе келиңиз кыз бурак тобуна кайрылбайлыбы? Ошол канчанчы жылдан баштап эле ушул кыз бурак тобу болуп келатат? Кыз бурак тобуну айтарыбызда мурда биз ушул биздин республикабыздагы биринчи алгачкы пайда болгон шоолу ансамблинен башташыбыз керек. Себеби менин чыгармачылыгым ошол шоолу ансамблинде калыптанган, ошол жерден курчуган, өнгөн, өскөн. Анан мен окууну бүтүп Ошко жөнөтүлгөнүмдөн кийин анан ошол жерде мен педучилищеден мугалим болуп иштеп калдым. 76-жылы ушул алгачкы кыз бурак ансамбль түзүү аракеттери көрүнүп жаткан экен ошол жерде. Анан бизди биз эки кыз мурда шоолада ойноп, такшалып, бир топ фестивалдарга катышып, кароо сынактарга катышып, аябай тажрыйба топтогон кыздарбыз дейм. Анан Рахман Салмаматов деген агай келип, ушул кыздар ансамбль түзгөн аттык эле бизге жардам бергиле, силер даярсыңар. Анан тигинде эмне билесиң да, бал сөзүнө анан бизди эртип, анан биз бардык. Барсак чындыгында кыздар али эч нерсе билбейт экен, жаңыдан нота үйрөнүп атышкан экен. Жаңыдан гитараларды колдоруна кармап, ошол жерде Жаркынай деген гана бир кызыбыз бар экен. Жаркынай фортепиано классты бүтүп, клавишада, анда йоника деп коёт элек. Йоникада аябай сонун ойнойт экен, чынын айтканда профессионалдык деңгээлде. Анан мен ударник отурдум, мен ударникте ал кезде профессионал болуп калган элем да. Анан Айсалкын деген кызыбыз бас гитарага отурду, үчөөбүз 3-4 чыгарманы слух менен эле ойноп койдук да. Анан ошол жерде отурган музыканттар, анан Рахман Салмаматов деген агай чындап эле аябай кубанышты да. Ай-ай, бүттү ушу биз ансамбль түзөбүз, кыздар ансамбль. Мына силер бизге өзөк болуп бересиңер деп анан аракет башталып калды. Анан кыздарды үйрөтө баштадык, гитара билгендерибиз гитара үйрөттүк. Йониката жанагы Жаркынай деген кызыбыз ойнойт, ошентип андай электрический комуздар бар эле. Бүт аспаптарды анан ойноп, анан алгачкы ушул биринчи концертибизди ушу 76-жылы күз айында Ош кыргыз драма театрында бергенбиз. Анан ат койгону келгенде аябай ызы чуу тартыш болот да. Биз педучилищеден мугалимбиз. Тигил Рахман Салмабаевдин аялы да педучилищеден мугалим. Анан ошо педучилищенин кыздарына, ошо бүт жалпы студенттерге кастинг жарыяладык ат коюу боюнча. Азыркы сөз менен кастинг деп коелу. Мурда кастинг дебейт эле да, конкурс деп коет эле. Анан ошол ящик коюп койдук, анан ошол ящикке бир 300 ат түшүптүр. Ошо 300 атты биз бир жуманын ичинде алып ортого таштап, анан аттарды тандасак, ошонун ичинен Паризат, анан Кыз бурак деген атты тандап алдык. Кайра колго салганыбызда анан Кыз бурак деген ат өтүп кетти, ошондон Кыз бурак деген ат коюлуп калган. Ошентип 1976-жылы түштүктө алгачкы жолу Кыз бурак деген ансамбль түзүлгөн. Анан ошондон баштап анан Кыз бурактын аты алыска даңкы далай кола баштады. Кыздарга башкача бизге мамиле кыла башташты. Себеби тоодон, айылдардан келген кыздар ушул заманбап аспаптарды ойноп, элге журтка ушундай бир жакшы маана ишат тартуулаганда чындыгында эле кыргыз эли дүркүрөтө аябай кубануу менен кабыл алды. Ошол кездеги жаралган ансамблдерден бир да ансамбль калган жок. Ошол топтордун арасында бүгүнкү күнгө чейин жашап, иштеп, ишинин ийгилигин көрсөтүп, анан ар дайым ушул өзүнүн жаңырлары менен элдин журттун жүрөгүнөн орун алып келе жаткан ушул жалгыз биз кыз бурак гана калдык. Ушунчалык көптөгөн залга элдерди топтодуңуздар, ушунчалык көп күйөрман күттүңүздөр дегендей, негизи эле сурагым келип атат, сиздин колуңуздан канча кызды учурдуңуз уяңыздан?
Эми кыздар өтө көп келип кетишти. Себеби кыз бурактардагы келген кыздар аябай көп болду. Мына бүгүнкү күндө деле көп, жакында Сайкал кастинг өткөрдү. Дагы бир топ кыздарды алды. Калоочулар өтө көп да. Бирок көпчүлүгү тартип таалимге келгенде кичине четке чыга беришет. Көпчүлүгү ата-энеси буттосуп коет. Көпчүлүгүнө коомчулук буттосуп коет. А эмнеге барып айырдырдайсың, сага эмне кереги бар деген эмне деген. Бирок ошого карабастан баягы ырдаймын мен ушу кыз бурактын өмүрүн улантам, мен ушу өнөр майданында мен да өзүмдү сынап көрсөтөйүн деген кыздар, чыныгы эмгекчил, чыныгы мээнеткеч, чыныгы өнөрдү сүйгөн кыздар калып, мына бүгүнкү күнгө чейин канчалаган кыздар келип кетти биздин ушул кыз бурак деген мамлекетибизге. 325 кыздарды бүгүнкү күндө биз тарбиялап келебиз. 325 кыз, 325 кызды мындай айтууга оңой болгону менен ар бирине күч кубатыңды арнашың керек, акыл кеңешиңди айтышың керек. Менче көп эмгектерди талап кылат бул нерселердин баары. Албетте. Жетекчи бир эле жетекчи, көркөм жетекчи болуп эле иштебейсиң ал жерде. Педагог болуп иштейсиң. Мугалим болосуң. Устат болосуң, апа болосуң, чоң эне болосуң, таэне болосуң. Деги эле бүт аял затына таандык бардык кызматтардан сырткары дагы эркектерге таандык да кызматтарды аткарууга туура келет. Кээде арып чарчап каласың да, кээде ооруп каласың. Ошол мезгилдерде дагы мен эч кайгырбастан ушул артымда калтырып кеткен изиме, ушул кыз бурактын өмүр жолуна аябай мындай кубануу менен, аябай эргүү менен, аябай сыймыктануу менен караймын. Кыз бурак тобу десе эле мен Гүлнара жени, Айжамалды, Кенже жени, Сайкалды элестетем да кыз бурак десе. Билбейм ушул баягы мен үчүн алтын курамдай сезиле берет да мага. А балким кимдир бирөө үчүн Замира эжелерибиз, Гүлмира эжелерибиз алтын курамдын топтомундагы ырчылардан болуп калган чыгат деген. Силердин силерге куракташ? Ооба. Силер менен баягы жашташ болуп калган топту билип калдыңар да? Ооба. Ага чейин дагы алтын курамдар болгон. Биринчи курамдагы өтө алтын курамдардын башаты болгон. Биринчи курамдын кыздарыны көтөрүп кетчү да. Эл көтөрүп кетчү сахнадан. Мына ушундай сүйүп, ушундай кубанып, ушундай сыймыктанып көрүшкөн да, ушул кыз бурактын өмүр баянында ушунча жылдык өмүрүбүздө кыз бурактын бир төрт алтын доору болуп өткөн. Эми бул кайсыл топторду айтып атасыз? Мыйзам ченемдүү көрүнүш экен да. Ошол алтын доордун кыздары ар бир ушул учурунда ошол учурдагы муундардын эсинде калды десем жаңылбаймын. Биринчи топ сөзсүз алтын доор болгон. Биринчи топ бул бир эле төрт эле авшилип коет элек дагы биз төрт сеанстан газет берет элек да. Себеби бул ушунчалык алтын доордун башаты болду. Азыркыдай сүрөтүң менен чаптасаң да баннерлер дилсең дараң толтуруп атпайсыңбы? Биз кыз бурак деген эле төрт авшаны төрт жерге илип коет элек. Бир эле концертте анан келбей кетпей коет эле да анан ошол жерде эл толтура турса анан кантип кетип каласың? Мейли экинчи сеансты коелу дейт элек, экинчиден кийин үчүнчүнү коет элек, үчтөн кийин карасаң дагы бир 300-400 адам турат да. Төртүнчү сеансты койгон күндөрүбүз болгон да. Ошондуктан биринчи топ чындыгында алтын курамдын башаты болгон. Муну эч качан эстен чыгарбообуз керек. Андан кийин Гүлмира Эргешова, Касиет Артыкова, Канымгүл Акрамова, Миневар Матиева деген кыздарым чыккан учурда бул дагы бир чоң бир алтын доор болгон. Булардын ырларын бүгүнкү күнгө чейин сыймыктануу менен угушат. Кайсылыр мисалы? Кылпылдама деген ыр менен белгилүү болгон. Чайхана деген ырлары менен, айылыма деген ырлары менен, тынчтык керек деген ырлары менен ушундай аябай белгилүү топ болгон да. Мына ушул кыздарды дагы мындай тайманбай, коркпой айтсак болот. Андан кийин Тамара Ураимова деген кыздарыбыз, Өлмөс Субанкулова деген кыздарыбыз, Венера Сейитбекова деген кыздарыбыз, Чынара Сейитбурханова деген кыздарыбыз дагы бир учурунда ушундай чыгып жанагы Ыйлабач терезе, Келчи келчи көңүлгө деген ушундай бир шаңдуу сонун ырлары менен бир алтын доорду жаратышты. Аларды дагы бүгүнкү күнгө чейин айып өтө сыймыктануу менен. Ошол кездеги группабыз эки жолу ошолордун учурунда гран при сыйлыгын алдык да. Эки жолу тең. Мына ушундай алтын группа болду. Андан кийинки группа сен айткандай мына Гүлнара, Айжамал, Кенже, Сайкал. Эми Сайкал аркыга да кошулуп калды, кийинкиге да кошулуп калды. Сайкал анан ушундай жолдо экен да бул. Ошентип анан ошо силердин курагыңардагы алтын доор мына ушулардын учуруна туш келет.
Мынакей жаңы эле ыйлабачы терезе деген ыр жөнүндө кеп болуп калды. Азыр бул жерде ыйлабачы терезе деген ырды угуп көрбөйлү, кандай дейсиздер? Келиңиздер. Бырдыбыр терезе жаз жаңгыры жашты көт. Жүрөгүңдү мен эзем терезеге баш ушунчалык укуктуу ар бир инсанга баягы арген обондор жүз жылдык дары болуп калат дегенге мен ишенем да. Себеби дегенде сиз айтып калдыңыз жаңы эле ошол мурда эле ыйлабачы терезе аткарылган ыр турбайбы? Кыз бурак тообунда ырдалган ырлардын көбү сиздин калемиңизге таандык, сиз обон чыгарасыз дегендей өзгөчө жанагындай ыр тандоодо дагы баягы өзгөчө табиттин ээси экендигин түшүндүрүп турса керек бул нерсе. Кандайча тандайсыздар? Же кандайча чыгарасыз? Же ойчуларыңыздын образына жараша чыгарабы? Ыйлабачы терезе бул ыр биз кыз буракка келгенде көбүнчө ошол кыз бурактын ырларын мурда ырдаган ырларды көбүнчө кайра иштеп ырдап жаңылап жаңы вариантта ырдадык. Бирок көбүнчө мен кыз бурак тобуна келгенде эң биринчи менин популярдуу кылган ыр, элге тааныткан ыр бул Сындырбайчы Назарымды деген ыр болгон. Бул сөзү дагы обону да Гүлшайыр Садбакасы эжеме таандык чыгарма. Билбейм, ыр тандаганда биринчи ушул Гүлшайыр эженин өзүнүн ырларын көрүп жактырып анан ырдачу элек. Бирок Гүлшайыр эже бизге эч качан менин ырымды ырдагыла деп эч качан мажбурлаган эмес. Биз өзүбүз ал ырларды жактырып өзүбүз тандап жүрөгүбүзгө жакса анан ырдайт элек. Анан Гүлшайыр эженин ырларынан башка ырларды өзүбүз тандап могул ыр мага жакты деп көрсөтүп ырдап жүрөккө жаккан болсо анан ырдайт элек. Кеңешип анан элге алып чыксыз. Бирок көбүнчө ырды өзүбүз тандап өзүбүз мындай Гүлшайыр эженин кеңеши менен бул ыр кандай болот деп ырларды топтоп келишет эле да, ырларды жаңы ырларды алып келебиз да, айта албай турушат. Ырап келгиле алып келишет. Анан менен булардын тана иштерин жакшы билем, аткаруучулук манераларын, чеберчилик. Анан ошого карата анан кийин отуруп алып ырларды бөлүштүрүп бөлүштүрүп Айжамал моундун ырдасын, Кенже муун ырдасын, Сайкал муун ырдасын деп бөлүштүрүп баягы берет эле алас багыла деп мүмкүнчүлүгүнө жараша бөлүштүрүп анан өзүм чыгарган обондорду угузам. Менин мындай обондорум чыкты эле, кааласаңар муну ырдап көргүлө десем анан өздөрү тандап алышып анан ырдашат эле. Ушул неме алтын доордун кыздары дагы менин көптөгөн ырларымды жарыкка чыгарып элге таанытты десек жаңылышпайбыз. Айрыкча ошо Сындырбайчы Назарымды деген ырымды албетте азыркыга чейин сүймөн ырдап жүрөм. Элдер хор менен ырдап калышат. Аябай жакшы кабыл алып жүрүшөт. Мен буга чейин билбептирмин да, мисалы үчүн Гүлмира эжекебиз ошол кыз буракта бир учурда ырдап кеткендигинчи таптакыр. Кандайча келип калдыңыз эле Гүлмира эже? Гүлшайыр эжемди көргөндө ушунчалык баягы ушундай ырдаса экен деп, биз үчүн бул эжелер, бул группа кол жеткис бийик алтындай болгон группа болчу да. Кыргыз эже айткандай Кыргызстанда бир жаңылык болуп ачылган группа болчу. Анан кичинекей кезимден ошо ушундай ырдасам экен, ушул группага кошулсам экен деп жүргөндө, өзүм Оштогу музыкалык окуу жайын окуп жүргөндө, төртүнчү курсту бүтүп атканда эжеге барып баягы ырдап угуп көрүңүзчү депчи. Анан эженин ушунчалык баягы тартипти мыкты кармаган, күчтүү кармаган, темирдей кармагандыгы, анан ар бир сахнага чыккандыгы,
ушунчалык поэтиканы, сахнанын этикасы, ар бир баскан турганга чейин эсептелүү болуш керек деп тарбия таалим алганыма аябай кубанычтамын. Азыраак болсо да ушул кыз бурак группасында иштеп калганыма өтө сыймыктанамын. Сиз үчүн чоң мектеп болуп берди. Чоң мектеп, чындыгында чоң мектеп болду. Канча сахнага баягы иштедиңиз Гүлмира же кыз бурак менен? Бир жылда иштедим. Бир жылда иштедим. Бир жылда иштеп, анан окуум бүткөндөн кийин Бишкекте консерваторияга тапшырып, улантып ошо өзү билимим боюнча опералык ырчы болчумун. Анан эстраданын дагы эки жакты тең алып кетейин деген аябай аракет кылдым, бирок окуум баягы улантыш керек деген таризде опера жакка кеттиңиз. Ошондой болуп калды. Азыркы учурда опера багытында ырларды. Азыркы учурда ошо бешинчи курстан баштап эле биздин улуу маэстробуз Асанкадын Жумахматовдун чакыруусу менен улуттук филармонияда элдик эл аспаптар оркестринде быйыл 24 жылдан бери эмгектенип келе жатамын. Көп рахмат сизге. Азыр болсо мынакей биздин катарыбызда Замира эжекебиз дагы бар. Замира эже, сиз да көрүп турганыбызга кубанычтабыз. Кош келипсиз биздин эфирибизге. Мен Гүлмира эже болсо азыркы учурда чыгармачылыкта аралашып жүрөт, баягы өзүнүн чыйыр жолун салып дегендей кыз бурак тобунда ырдаган биринчи жолу угатам ушул жерден. Ал эми бул жерде кыз бурактын өзгөчө баягы курамындагы кыздардын арасында сиз дагы бар экенсиз да. Сиз кандай чегерип калдыңыз эле кыз бурак тобуна? Рахмат. Мен ошол 1994 жылы как раз ошондо Тамара Ураимова турмушка чыгып кеткен эле эже конкурс жарыялаганда май айында болчу. Анан ошо конкурсту уга алып келгем Ошко. Келип анан бир 300-400 кыздар жазылыптыр да. Анан мен көрүп ай өтпөйм ушунча кыздын ичинен деген да. Бирок фамилиям жазып кое бердим да. Анан кийин эле Жыргалбек Эргешев деген байкебиз бизди ырдатып алды, өткөрүп анан жактыңар өттүңөр, бирок менден чоң босс бар, ошо келет, ошондон өтсөңөр өтөсүңөр деди. Анан ал ким экен десек эле анан анан Гүлшайыр же кирип келдим монтип жакасын монтерчи да монтип кирип келсе анан коркуп ошол жерде калчылдап анан мен биринчи эле ошол чын эле мен сени таптымбы деген ырды ырдагам да. Анан о деп аябай сүйүнүп анан эки чурду ырдатып өттүм. Эми андан кийинки эмеге чыдайсыңбы деди эле, чыдайм дедим да. Анан андан кийинкиси аябай кыйын болду да, өткөндөн да алжагы кыйын болду. Анан ошол ошонун өтүп анан Гүлшайыр эженин үйүндө жашап Сайкал 1.5 жашта кыз болчу. Сайкалды караганча ырдап анан 2 жыл жүрдүм мен. 2 жыл дагы ошол кыз бурак тобунда Гүлшайыр эженин колунда таалим тарбиясын алып келдиңиз. Мен Гүлнара, Кенже, Айжамал, Талайгүл бир келгенбиз. Ошо 94 жылы мен бир киргенде эле баарын көргөм да. Ошо боюнча дос болуп калдык, ошо баарыбыз өтүп кеттик ошо конкурстанчы, башка эч ким өткөн жок. Ошончо кыздан ошо 4-5 кыз өтүп калдык. Эмне андан кийинки жолуңуз кандай болду сиздики? Андан кийинки жолум анан мен бат эле турмушка чыгып кеттим контрактты бузуп. Тоймада айтпадым буларды, коркупчу, Гүлшайыр өлтүрөт да мени. Анан турмушка чыгып кетип музыкальныйда окудум, билим алдым. Анан менин жолдошум Бишкекке алып келе берди. Анан Бишкектен улантам, мен сени ырдатам деп аябай жакшы максат коюп филармонияга кирип ал жерден бүт шартын сураптыр, окуса болот деп анан мени сүйүндүрөм деп айткан эмес да. Ошентип чыгып эле анан 2 күндөн кийин менин жолдошум жыгылып калып атпайбы, кырсыктапчы. Анан ошол боюнча кызым 1 жашта болчу, төшөктө жатып калды да, турбай калды, баспай койду да. Ошол боюнча аны карап ана басат мына басат анан ырдаш ойлобой калдым ырдачы. Анан эми бир күн басат деп жүрүп 17 жыл өттү, баскан жок. Анан өзү 15 жылдан кийин ырдаганга уруксат берди да. Ырдай бер, мен карап отурсаң сенин талантың калып кетет деп анан өзү тигиге чалып, буга чалып записьтерим көбөйтүп, ырларым көбөйтүп Гүлшайыр эжеге жардам берди ырларыма. Ошентип анан азыркы күндө ырдап аз аздан тойлорго чыгып кызмат кылып, концерттерге катышып жүрөм. Аралашып атат. Аралашып атасыздар. Гүлшайыр эже, негизи эле ушул баягы өзүңүздүн колуңуздан учуп кеткен кыздардын тагдыры дагы сизди ойлондурса керек апа катарычы.
Ой, албетте, мына тети биринчи состав эми 76 жылда кыздарда. Ошо кыздар азыр бабушка болуп калышты, дейм, чоң атып, тайыны болуп калышты. Ошолордон бери карап турам да, эмне болуп атат, тиякта кандай болуп атат. Тиги кишине кабагы салынып калыптыр, эмне болуп калыптыр деп. Балдарды, балдарын да ойлоп отсаңыз керек. Ооба, балдар бардыгын өзүмдүн балаңдай карап калат экенсиң да. Мисалы үчүн билбейм же мен ошондоймун бу. Мага өзүмдүн баламдай эле да баарысычы, ошондуктан ар дайым көз салып турам, алыстан болсо дагы кыйынчылык баштарына түшүп калса, акыбалын сурап, колумдан келген жардамдын баарын берип турам. Эч качан баягы эмне деп коет, тумшуктурга чоктурбай, баягы эмеге тептирбей, өзүмдүн баламдай бүгүнкү күнгө дагы, бүгүнкү күнгө чейин асырап турам буларды. Мушайра эже, мына сиз айттыңыз, баарына мээрим төгүп, сүйүү тартуулап турам депчи. Күч кубатты кактан аласыз, ушунча толтура кыздарыңыз бар дегендей. Мисалы үчүн Замира эже жаңы эле өзүнүн окуясын, өзүнүн тагдырын, турмушун айтып берип атса дагы, мындай баарыбыз ойлонуп калдык. Бир учурда баягы интернет айдыңынан массалык маалымат каражаттарынан билем, сиздер баягы чогулуп концерт берип, мындай Замира эжеге мындай колдоо көрсөткөнүңүздөрдүчү. 40 жылдан ашты кыз буракка жетектегенимде. Бир кызды бир тур эмес жолго үндөгөн жокмун. Бир кыздын бир көңүлүн оорутуп туура эмес жолду тандап алган болсо ар дайым оңдоп менден кеткен болсо дагы ошолорго өзүмдүн мээримимди чачып өзүмдүн акыл насаатымды айтып ар дайым ушул туура жолго багыттап турганыма турамын. Ушулардан да энергия аламын. Кыздарымдын жетишкен ийгиликтери, кыздарым жөнүндөгү айтылган жакшы сөздөр, кыздарыма берилген элдин дубалары дагы мага кадимкидей дем күч болуп турат деп ушуну өзүм сеземин да. Деги эле өзүм деле күчтүү аялмын ай. Назира. Ооба, келе кол. Анча мынчага майтарылбаган, анча мынчага сунбаган, анча мынчаны баягы тогото бербеген. Ооба. Анча мынча баягы кеп сөздөрдү жүрөгүмө ала бербеген, чындыгында эле күчтүү аялдардын биримин. Ошондуктан бул күчүм дагы мага ар дайым кошумча күч берип турат десем болот да. Эң туура айтасыз, сайкалдын бир өрү бар го, менин курман жанымсың деген сыяктуу, менин кыз сайкалымсың деген сыяктуу бир сөздөр бар го, анын сыңарында сиз жөнүндө кеп болсо эле, билбейм мен, балким Сабира Күмүшалиевага өзүңүздүн өң келбетиңиз окшошпу, мен сизди курман жандай эле кабыл алам да. Чындыгында аябай күчтүү айымдардын бирисиз дегендей. Биз эми кыргыздарда билесиң да, кыргыздардын учкур болгон эмес, күчтүү айымдарыбыз көп болгон да. Курманжандатка энебиз, каныкей энебиз, айчүрөк энебиз, Жаңыл мырза баатырыбыз канчалык деңгээлде турат. Кыз сайкал Манасты, эр Манасты оодара сайган. Кыз сайкалыбыз канча деңгээлде турат. Демек ошолордун деле уңгусунан кур эмес болсом керек деп ойлойм. Мен деле эмес, кыздарым деле ошондой. Ооба, баардык кыздарыңыз дагы да ушундай. Баардыгы жаркылдаган, жайнаган, күрөшө билген, күрөштө жеңе билген, ар дайым өзүнүн жолундагы негативдер менен ар дайым күрөшүп жеңип келген ушундай бир сапаттары бар да. Ошондуктан мен кыздарыма да ушул биздин жакшы сапаттарыбыз өтүп атат деп ар дайым сыймыктанып турам. Менимче баарынан дагы сиздер көбүрөөк тарбия алып калдыңыздар болуш керек Гүлшайра эженинчи. Эмнелерди эстей алат элеңиздер? Менимче бир жакшы күндөр дагы өтсө керек. Өзгөчө Гүлшайра эжени карап баягы кандай нерселерге ыраазы болосуз да? Рахмат айтчу, жактар көп түрдө. Сөз түрдө рахмат айтчу, сөз көп. Мен биринчиден ушул кыз бурак тобуна келип тарбияланып, ошол топтон көп нерсе үйрөнгөнүмө ушунчалык рахмат айтам да. Себеби бир гана сахнада эмес, үй бүлө негизи эле жашоодо кандай керектүү нерселердин көбүн үйрөндүм. Жана сен айтып кеткендей, акча кармалбайм деп атпайсыңбы? Акча кармаганды, топтогонду, бөлүштүргөндү, көпчүлүккө баардык нерсени бирдей караганды, тең салмактуулукту, негизи эле аял кишиге тиешелүү баардык сапаттарды аябай көп. Мен азыр ушу жашка чейин Гүлшайра эженинден алган тарбиямды пайдаланып келем. Анан үйдө да жолдошум айтат да, мен сени көрүп туруп кээде Гүлшайра эжени көргөндөй болуп кетем дейт. Ошол Гүлшайра эжеден алган сапаттарым менде бар да, мындай ички өзөк күчтүү экендигин түшүндүрүп турат. Баары бир мындай көп нерсени алганыма мен азыркыга чейин шүгүр айтам, рахмат айтам. Кандайча келип калдыңыз эле? Биринчи сиз кантип өтүп калдыңыз? Мен дагы ошол 94 жылы кастинг аркылуу келгем. Ошол теле аркылуу кыз бурак тобуна кыздар керек дегенде эле менде уйку жок, түгөнүп калды. Ай, уйку болбой. Канча жашта элең сен? 17 жашта, 17 жашында келгем. Ал убакта мен Оштогу Нияз Алы атындагы музыкалык окуу жайда биринчи курста окучу элем. Анан 8-ди бүтүрүп баргам.
анан ушундай ырдайм деп кичинекей кезимден кыз бурактоонун туу тутуп кыздарын көргөндө ушунчалык энергия алган топ ошол топто ырдасам деген тилегим орундалып конкурстан өтүп калдым. Ошентип топко келип калдым, бирок келгенден кийин жана айткандай кийинки алып кетүүсү аябай кыйын болду. Себеби мен азыркы учурда ушундай даярданып бир катуу бир тартипти башка эч жерден көрө элекмин да. Чындыгында ал убакта Гүлшайыр эже өзү даярдачу бизди. Репетиция башталды, силер өттүңөр, даярданасыңар, бир ай убакыт деп айтты. Бир ай даярдоо группасы бир ай болот, бир айдан кийин силер гастролдук сапарга чыгасыңар деди. Күнүгө барабыз, даярдангыла деп бизди ошол клубка тыштап коет. Анда кечке даярданабыз, ушундай чарчайбыз да. Анан ар кимибиз бир жака кирип кетип уктап калдык. Анан бир убакта эле Гүлшайыр эженин машинасы келип токтогондо баарыбыз келип эме кылбай калдык да, жетишпей калдык. Инструменттерди кармап сахнага чыгып ырдагангача ошол жерден Гүлшайыр эже кыйкырып кирди. Силер уктап жатат турбайсыңарбы, репетиция кылбай деп. Бирок эми эле эс алып атпамбыз да. Кыйкырынып ушундай катуу талаптарды тартипте коюп ушунчалык катуу. Мен сахнага солистка катары алып ошо сахнага чыкканымда бир ырдап басып кайра чыкканымды 20 же 30 жолу киргизди да. Ошол жерде эле мен уже чарчап калдым, ыйлап көзүмөн жашым кетип мен ырдабайм деп качып кетип калдым да. Анан ошо жанымда мен менен чогуу келген Талагүл деген кыз бар эле, азыр Гүлшайыр эженин келини болуп калды, Жыргалбек Эргешовдун келинчеги. Анан айттым Талагүлгө, мен Талагүл, мен мындай кордукка чыдабайм дедим, мен кетем болду дедим, мен ырдабайм, мен ырчып болбойм дедим. 30-23 жолу кирип чыкканда эле бир эле киргеним 30 жолу болду. Анан көзүмөн жаш атты, ыйлап мен барбайм дедим. Эки күн барбай койдум, репетицияга барбай койдум. Анан бирок мындай ырчы болуш керек, ырдайм деген нерсе, бирок мен жанымды койбоду, үстөмдү кылып кетти. Анан кайра ойлондум, мен эмнеге, мен күчтүү болушум керек, мен ырчы болом дедим, болушум керек, мен мындай кыйынчылыкка чыдайм деп анан кайра келдим. Келип ошол нерселерден, этаптардан өтүп азыр менчи ошол этаптар үчүн сиз жаркыраган жылдыз болуп атсаңыз керек, рахмат айтат болушуңуз керек. Сөзсүз түрдө рахмат айтам. Мисалы азыркы кыздар ушундай жаңы чыгып келеаткан кыздарга да ушундай бир мыкты продюсер айтып, насаат айтып турган көп, кээ бир мындай тойлорго барганда даже чоң ырчы келгенде туруп место бошотконду билбейт. Кээ бир ушундай ооба эмелерге туш болуп каласың да. Анан ушул кыздарга мындай чоңураак бирөө айтып андай бол, мындай бол, мындай бол, андай бол, сахнада өзүн алып жүрүүсү деги эле ушундай нерселерди айтпаган адамдар бар да. Мен ошого Гүлшайыр эженден тартип алган үчүн аябай чоң эмелерди рахмат айтам да. Кайсы жерге барбайбы, айтышат, силер тартибиңер башкача, билинип турат, силер тарбия көргөн, өзүңөрдүн ордуңарды билген, өзүңөрдү жылдыз сезбеген, дайыма мындай жөнөкөй жүрөсүңөр деп бул ойлойм Гүлшайыр эженин тартиби. Таалим тарбия берилет да. Биздин берген таалим тарбияны же метр менен өлчөй албайсың, же таразага тарта албайсың да. Бирок өтө чоң баягы эстетикалык мектеп экенин эл жакшы билет да. Себеби бул азыр Гүлнара туура айтты, бир эле микрофон көтөрүп чыгып кайра киргенди 20-30 бир ай, эки ай репетиция кылабыз да. Бир эле чыгып элге келип саламды салып кайра ошо ырдап кайра поклон кылып чыгып кеткен өзүнө ошондой репетиция кылабыз. Анан сырткары эл менен иштөө ыкмаларын үйрөтөсүң да. Кийинки этапта күлүш керек, кийинки этаптары бар, аны азыркылар билбейт көбүнчө. Баягы ближний дальний деген өзүнчө бир эмебиз бар, жакын жакындыктегиле, алыстыктегиле, жамбаш, сол жамбаш, анан оң жамбаш деген сонун нерселер бар. Мунун баарын үйрөтүшкө бирөө, кимдир бирөө оңой көрүнүшү мүмкүн, ошону жасаштын өзүнө бир жыл кетет. Бир жылдан кийин ошондо да аны адашып жасашат. Себеби бул деген ошол отурган адамга сахнадагы жалпы кооздукту жеткирүүнүн бирден бир жолу ошол да. Бирден бир жолу ошол. Себеби жарк этип караганыңда сен ошол учурда эле эркелеп да карашың керек. Ошол эле учурда мен ырдап атам деп, ошол учурда өзүм мен ямын, менмин деп бардык нерсени, бардык кооздуктун баарын ошол жерге бериш керек да. Анан айтам да, жакын жерди кара, анан алыс жерди карагыла.
Анан сол жакты кара, оң жакты кара. Себеби ошол жердин баарында адамдар отурат. Бирок аларды ушундай сүйкүмдүүлүк менен караш керек. Чтобы ошолор, ошо отурган көрүүчүлөр, ий, ушул кыздын көз карашы сонун экен. Мен ушул кыздын көз карашынан өзүмө энергия алдым. Ырынан энергия алдым. Ушундай сонун ыр болду дегендей бир мындай ойдо кетиш керек да. Мына ушуну мына кыздарым баары билет. Мунун баарын ушулар менен үйрөткөнмүн. Жасаганбыз. Баары канча менен тил угушкан. Анча-мынча шапат деле алышкан. Таяк жеген. А сиз начыга дейсиз. Ачыгын айтам. Ушундай бир мезгил болот. Ушундай бир тарбиялоодо дагы бир өзүнчө бир неме бар да, бир бөлүкчө бар ал жерде. Ошол жаылып турат да. Анан такыр болбой калганда бул методдо колдонулат. Эми бир салып жыгыта койбойсуң эми. Конечно, бирок кичине төпөштөп коюш, кичине эсине келтирип коюш бул керек. Кыйынчылык менен сахнаны гүлдөткөнгө туура келет. Ушул кыйынчылыктардан өткөргөн кыздар, башынан өткөргөн кыздар албетте сахнанын жылдызы сөзсүз болот деп ойлойм да. Сиз айтыңыз жаңы элечи, ушундай сабактарды өтчүмүн дедиңиз, жанагындай мамиле дедиңиз, ар бирине баягы жеке мамиле кылыш керек дедиңиз. Өзүңүздүн кызыңыз отурат сайкал бул жерде. Менче сайкалга аз-маз эркелегенге мүмкүнчүлүк болчу болуш керек же андай жок беле сайкал, өзүң айтчы. Негизинен апам мени аябайт. Башка кыздарды аяшы мүмкүн, бирок баягы өз баласын аябайт. Мага мисалы кыздарга катуу айтса, мага эки эсе катуу айтат. Бирдей урушканда деле бирдей урушат. Даже катуураак урушат болчу сайкалды. Гүлнара эже урушканы эсимде көлдү. Сайкал азыр акыркы учурдачы, азыр ушу апаңыздын түйшүгүн түшүнүп атасызбы сиз? Биринчиден Гүлшайыр Садыбакасова кыйын аялдын кызы болгон маябай сүйүнөм. Мүмкүн башка мисалы башка апам болгондо мен мындай деңгээлге жетип, мындай тарбияны көрүп мындай болбошу мүмкүндүр. Мен ушул апам мени аябай жакшы тарбиялап өстүрүп, эч нерседен кем кылбай, ошондо дагы менин чыгармачылыгыма дагы түрткү болуп, ыйласам жанымда, сүйүнсөм деле жанымда, өз да урушуп коет десе. Анан ушул кыз бурактоонун аткаруучу директору болгонунан баштап ар мындай бир кыз кетсе кандай кыйын экенин, кандай түйшүк экенин билдим. Эмне дегенде бир кыз кетсе артынан дагы бир кызды башынан тарбиялаш керек экен. Башынан үйрөтүш керек, ырларды жаздырасың, башынан үндөрүн алмаштырасың, эки эсе, үч эсе каражат кетет экен. Анан мына акыркы убакта кыздар бат баттан алмашып жатпайбы? Чалам апам ачы, чалам ыйлайм да, ыйласам деп күлүп коет. Кандай экен? Кандай экен? Мага эмне эле кыздарың ишенип атпадың белең? Ишен дагы деп коет. А мен ишенчекмин, көңүлчөкмүн. Ошого апам азыр дагы мени тарбиялайт. Катуураак бол, ишенбе эч кимге, менден, Кудайдан башка эч кимге, өзүңөн башка эч кимге ишенбе. Жумуштарыңды так кыл. Мен уктаба. Уктаба. Мен көбүнчө уктайм. Жалкы болбо деп. Жалкы болбо, жалкы. Изден иште. Жок, ошол, ошол. Жалкы болгондо эле уктап жатсам эле эрте менен маңдайыма келтирип. Сен мен жокто уктап жатат экенсиң да. Тигинде мындай деп анан кайра жумушка өзү мындай багыт көргөзүп коет, кайрачы анан толтура моундай список жазып берип коет. Анан ошолордун артынан чуркап иштей баштайм. Айпери, сиз ушул кантип келип калдыңыз негизи эле кыз буракка сиз? Филармонияда Адеми деген бийчилер группасы бар болчу, ошол жакта билечүмүн. Буга чейин эми канча деген кыздар келди, канчасы могу топтун составына кошулган ырдаганы жетишип илешпей калгандар көп. Ошолордун арасында Айзада деген бир кыз бар болчу, ал да чогуу билечик да. Ошол кастингге баратып мен уксам ээрчитип барып калып, ошондон улам биринчи турунан өтүп, андан кийин анда деле оюм жок болчу, Гүлшайыр өзү көрүп калып, анан артынан Гүлнар же кирип калган.
ан карале айжамалдын кичинекейин ошош экен э деп аябай күлгөндө каткырыпчы бич болчусуз анан ырчылыкка өтүп кеткендир байсыз э негизде эле ушул топко келип ырдап сиз дагы менимче чоң баягы сабак алдыңыз чоң мектептен өттүңүз бир өзгөчө жагы мисалы жогоруда Гүлшер же өзү айтып кетти көп нерсени үйрөттү мисалы ар биринин өзүндө деген я деген нерсеси бар ошону бир эле учурда ынтымактуу адамгерчиликтүү болгонду үйрөткөн менен экинчи жактан адамдын өзүнө болгон ишенимин мындай резинканы чойгондой кылып эле максималдуу түрдө мындай чоюпчу ишенимди өзүнө болгон ишенимди арттырууну бүт баарын үйрөтүптүр мага бир сөздү айткандан бир жолу мен билбейм деди эми баягы репетицияда бир стандарттан чыкпай эле өзүң аткарып ырдайсың эме кыласың анан бирок чоң зал анан аншлаг эл толуп турган кезде ошо бир эле сөз айтканда баягы сольный жаңы биринчи жолу чыгып атканда сольный номер мененчи анан мен билбейм иши кылып азыр эл кол чаап токтобой калыш керек деди да эмне кыласың билбейм деди да эл кол чаап токтоп калса анда менен көрөсүң деген да анан билбейм чыгып эле ушул жерге жата калып деле отура калып деле бир анан айтканда эле кол чаап токтобой калып чыксам деле алып баруучу чакырды да кайрачы кайра кирди дагы бир жолу мындай жүгүнүп анан чыгып кеткен да анан ошондо өзүмдө бир башка бир эмени таптым да анткени ошондой сен бийлегин же сен ырдагын десе мен өзүмдү бир мындай рамкага салып алмакмын да демек мен бийлешим керек экен же көзүм менен эле ойношум керек экен депчи же барып назданышым керек экен демекмин да мага жөн эле бир сөздү айтты ошондон мен өзүмдү таап алдым да ошол өзүбүзгө болгон ишенимди бул адамга жашоодо эң керек нерсе ушул нерсе экен да кыз бурак түшүнтүрбайбы мынакей аида дагы жаныңызда отурат дегенде аида дагы мындай аз убакыт болсо дагы ушул кыз бурак тобунда ырдап калдыңыз канча убакыт ырдадыңыз сиз мен 6 жыл ырдадым 6 жыл ырдадыңызбы кыз буракты э мен да 16 жашта киргем анан бир күнү ошол биздин топто Мальвина деген да кыз жүргөн ошол кыз мынтип келип эле а сен эмне группага киргиң келип атабы деди анан кийин көрсө ал ошол экинчи группа даярдоо группада жүргөн экен ошол кезде анан ооба десем мен жүр алып барам деди анан жүр деп анан дагы бир кыз мен да барам деп үчөөбүз кирдик Гүлшайыр же эсиңизде биринчи жолу кабинетине киргенбиз коркуп атып кирдиңер калтырап титиреп баягы өзүн көрүп эми сүрдү да биринчи жолу көрүп атабыз 16 жашта элем анан кирип эле эме бир ырдан ырдадык анан эме биздин ошол мен өзүм Жалал Абадтан болом Ноокенден азыр айтып өттү Канымгүл Акрамова деген эжебиз дагы чыккан анан бир ырды ырдап эргем ошондо жакшы ноокендик болосуңбу ал жактан да менин бир кызым чыккан деди анан ооба билем деп анан жакшы деп эле аябай жакшы кеңештерин айтып көбүрөөк заниматься этиш керек анан мындай вокал менен ырдаш керек деп эле эми мейли бара бергиле деп койду да мындай үндөбөй элечи анан эми биз баягы жашпыз да 16 жашта сен өттүң сен өтпөдүң дегенди күтөсүң го мындай бир үмүт менен анан акырын чыгып баратабыз дагы мен шашпай бастым да анан эшигин мындай ачып туруп кыздар азыр э деп туруп кайра акырын жаптым дагы барып отурум Гүлшайыр же мен срочно ырдашым керек дедим да ушинткем да десем Гүлшайыр же көзүң ойнобой сөзсүз ырдашым керек дейт мен сөзсүз мындай срочно деп атам да ырдашым керек десем эле деп анан башынан жакшылап сурап баштады деп жазып анан анда давай эмеге кел деди репетицияга кел даярдана бер деп анан бир ай каттадым толук ошондо чыгып кетсеңер кошулбай калмак турбайсыңарбы кыз бурактын курамына эми билбейм мүмкүн баягы эмеге жазам да мен эмне деп коет запас деп коет го баягы эми менде бир эме болбой калды да мындай жакшы деп койду да эми кошул же эчтеке деген жок да жакшы заниматься эткиле деп койду а мен аябай бул эмем топто ырдагыңыз күчтүү болчу ооба мен ошо эсимде каалоом аябай күчтүү болчу да 6 жыл бул курамда ырдадыңыз ооба 6 жыл ырдадым ошентип ошо бир ай каттап анан кийин ошол бир кастингтен мен дагы ушул бир ырды биринчи топко өттүң ооба өттүм мынакей азыр жаныбызда дагы кыз бурак тобунун жаңы курамы турат сиз кантип кошулуп калдыңыз мен 2 жыл мурун Зайкал же инстаграм баракчасына кастинг деп жарыялаган ошол кастингди көрүп анан биринчи турдан өтүп анан экинчи үчүнчү да турлар болгон ал жактардан да өтүп кеттим сизде болду беле тиги Гүлнара эжедей болуп баягы кыйналган учурда баардык нерсени таштап салып кетип калгыңыз келген учурлар болдубу ушул 2 жылдын ичинде
кыйын учурлар аябай гүлнарежелердей болду деп айта албайм, бирок азыр апада мэримди, сайкалжы да мэримди да. Жакшы эле буларды да чуркатам. Сизчи кандайча келип калдыңыз эле ушул кыз буракка? Азиз айтып өткөндөй эле экөөбүз чогуу бир кастингден өткөнбүз 2 жыл мурун. Ал кастингде 300 жакын кыздар келишкен. Ошол кыздардын арасынан биз тандалып алганыбызга абдан кубанычтабыз албетте. Кыз бурак тобунда азыр тарбияланып жатканыбызга чексиз кубанычтабыз. Мурунку бизден мурунку ырдап эми кыз буракта эмгек кылып кеткен эжелерибиздин жолун улап буйруса, биз дагы ошол кыз бурактын даңкын чыгарып дагы да болсо көптөгөн ийгиликтерге жетишебиз деген жакшы ой тилектерибиз болуп турган учур азыр. Рахмат сизге. Сиз дагы ушул алтын курамда кызмат кылайын деген оюңуз барбы сиздин дагы? Мен деле 3 ай мурун кастинг аркылуу келгем. Азыркы учурда жаңы курамда ырлар жарала элек, бирок буйруса жакында жаралат. Анан мен үчүн дагы сыймык Гүлшайра апамдын колунда тарбияланыш, Сайкал эженин колунда тарбияланыш мен үчүн өтө сыймык. Себеби кичинекей кезимде кыз бурак тобун абдан жакшы көрчүмүн, дагы деле жакшы көрөм буйруса. Анан жаңы чыгармаларды жаратып сиздерди уят кылбоого ант беребиз деле буйруса. Азаматсыз. Сайкал, эми алдыдагы кандай пландар бар кыз бурак тобунун? Даярдыгыбыз жакшы буйруса. Кыздар дагы аябай күндө репетиция кылышат, 4 сааттан 5 сааттан аракеттерин көрүп аябай сүйүнөм. Ошондой эле апамдар айткандай эле дальний ближнийди үйрөтөм. Апам мисалы азыр записьтерде ыр жаздырганда апам оштолуп калат көбүнчөчү. Анан өзүм жаздырганда мен эми түшүнөм да, мен ырдап атканда ичиң менен иштеп атасың деп бир боксту бир салганда мен дагы азыр унутуп кетем да, ошондо туура эле урган экен да, туура эле ичиме бир салган экен да, мен кыздарга да ургум келет болуп апам туура эле кылган экен да депчи. Мен да жегем ошондой бир ичи менен иштеп атканда ал мындай да дыхание албай атабы, дыханиян тура эмес. Эстрадный вокал бул мынау эме вокалдан бир аз өзгөчөлөнөт да, классикалык вокалданчы. Бизде дикция аябай жакшы иштеш керек, артикуляция жакшы иштеш керек ооздун. Анан ошол эле учурда ырдагы ыргактарды туура бериш үчүн дыхание тамагың менен, башың менен, ичиң менен аласың да. Бизде эстрадный вокалда ич менен көбүрөөк алынат да. Ошондо жана мелизмалар, жанагы жакшы бир ыргактар аябай туура так чыгат да. Чындап эле баягы айта бересиң да, ичиң менен ал, ичиң менен. Анан ичи менен алгачка келгенде таш этип ичиңе. Анан колумду кармап турам да. Дыханияны ичиң менен алмасаң болбойт да. Анан ошентип отуруп чындыгында эстрадага, вокалга ушул кыздардын, ушул кеткен кыздардын баары, сыныпчылардын баарысын тарбиялаганмын. Муну үчүн албетте бул чоң жетишкендиктердин бири деп ойлойм. Себеби көпчүлүк ырчыларды билебиз биз. Мисалы үчүн мен азыр өзүбүздүн Кыргызстандагы ырчылардын кээ бирөөлөрү жөн эле кыйкыра берет да, давай элечи. Үн бар. Ошол үн менен эле кыйкыра берет да. Ал ырды ырдап жүрөккө жеткириш үчүн албетте ушул жанагы эмгек керек э. Биз айткан муш керек айткан да, тартип таалимдердин баарын аткарыш керек, ансыз болбойт да. Ошондуктан бүгүн деле мен келгенде баардыгы Бишкекке жөнөгөнүмдө даярдана башташат. Азыр деле мурдакы да эле мына кимким эле Айжамал Гүлнара да алар да эле мына да кыйнадым. Мына азыр апам мээримдүү деп атат го, мээримдүү деле эмесмин, кээде мен катуу деле болуп коемун. 2 жылдык кыздарым тамактын түрүн жасап калды же калбайт атамбы? Чын да, Кыргызстандын 7 дубанынан чыккан таланттуу кыздар. Замира эже, сиз мынакей эми мындан кийинки чыгармачылыкта кандай пландарыңыз болуп атат? Байкебиз уруксат бериптир, баягы турмуш абалыңызга жараша көп жыл ырдабай калдым деп атасыз. Мындан кийинки пландарыңыз кандай? Мындан кийинки пландарым эми только ырдайм го. Ырдайм, анан клиптерди тарттырайын деген ой максаттар бар. Гүлшайра эже, сизге болсо чоң рахмат, баарыңыздарга чоң рахмат, атайын убактыңыздарды бөлүп келгендигиңиздер үчүн. Асыл затым кашымда жүрчү жакын, караанын издеп келем, кайталап уламады. Жаркылдап ташты кага, жакшы сөз айтчы мага, 100 жылга жашоочудай
жүрүгү тапчыдаба жарогер жарпым жазчы жан гүлдөм тарткан сана жарыгын чашчы кана ай жакшы сөз айтчы мага көздөрүңдүн карагаты көп кадалып карабачы байлап алып кирпегиңе басып качы садагасы сындырбачы назарыңды сылатып кой жамалыңды өмүр бою тарткым келет жыргалыңды азабыңды сындырбачы назарыңды сылатып кой жамалыңды көрүүчүлөр сиздердин түймөнчүктүү өзгөчө тобуңуздар болгон кыз бурак тобунун эски жаңы курамдарындагы таптатынакай болгон кыздарды бүгүн биз студиябызга чогултканбыз. Бул студиябызда бүгүн гүлдөр болду десек жаңылышпаспыз. Атым Назира Кадыева, кайрадан көрүшкөнчө бар болуңуздар.